Жарым саат ошол балдар көтөрүп койгон, ыраазы болдум. Эркек торпок 26 000 берип жатат, туугандар. Өзгөн. Тартпайсың, болду. Шаригин намак калып дейт бул бука. 26 000 берип койду эркек торпокко. Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Сиздер менен Базар кабар, туугандар. Бүгүн 17 декабрь. Өзгөндө воскресенье күнкө мал базар тартып көрсөтөбүз, туугандар. Сиздер биз менен болуп, каналга подписаться кылып, шуну басып коюңуздар. 1500 лайк басып коюлду, туугандар, видеого. Бесплатный, акча кетпейт. А биз болсо кенен сура баштадык, туугандар. Ургачы торпоктор. Канча сомдо атасыз, аба? 30 миң сомдон. Баа болду? Мындай эле. Жакшы, мына жакта суроодо деген. Канчага сурап атасың, брат? 25 кылды укам. 25. Ургачы. Ургачы. Бербей атам. 25ке бербей атасызбы? 25ке бербей. Канчага берем дейсиз? Дедим 28. Дедиңиз 28. Мына ургачы торпок, туугандар. Калды талашып. Ооба. Каналга катталып турабыз. Подписаться кылып, туугандар. Ака, канча деп атасыз? 25. Ургач торпок, а? Канча берди, ака, баа кылышкандыр? 19 берди. 19 миң берди. 25 миң сом деп турат экен, 19 миң бериптир. Жакшы, ака. Мына мына торпок, туугандар. Бул торпокко да 15,5 миң берди. Ургачы торпок. Туугандар, биз менен болуп катталып турабыз. Канча сурады, тууган? 15 ургача? 15 миң сомго сураптыр. Жакшы. Сиздерге, брат? 27ден. Эркек, а булар, а? Эркектер 27 миң сомдон кем бар. 25тен бербедиңер, а? Жакшы, туугандар. Ургачы торпоктор, чоңураактар. Канчадан, укам? Чоң үчөө 27ден. Үчөө чоңу 27 миң сомдон кем бар, а? А кичинелеричи? 20дан кем бар. 20дан кем бар. Канчадан баа кылышты, ука? Кылыш элек. Сурап атасыңбы, дос? Канча берди атасың? Ургачыбы? 20 миңден коюп бер деп атат экен, туугандар. Базар кабар. Лайк баспай деп кой. Лайктан баскыла. Болду. Аба, эркек ургач экен, а? Канча болуп атат? Бул жакта дагы соода өтө кызда, туугандар. Торпок базарда. 200 сом коюп бердим. Мына байбак сизден байбак. 200 сомдон мына болсо кетпесе экен, ыраазычылык менен сатып коем. Канча берип койдуңуз, ака? Ырымдап кой, ака, ырымдап. Канча берип койдуңуз, ака? Канча берип койдуңуз? Ырымдап коюп берип атам. 15 300. Болду. Ырымдап коюп берип атам го. Не, жарым калды дедиңизби? Жарым калды. Ака, 200 сом экен. Эми бул 15 300 берип туруп, 15,5 калды деп атат. Ургачы торпок, туугандар, ошол турган. 200 сомдон кам кетсеңиз айтыңчы, мен берейин. Эмне кылып атам? Жанымда турат, пайдасы берет турганда. 15,5 бере бер, болду. Буган канча деп атасың торпокту? 300 сом болсо мен издеп коеюн. Эркек, а? 25 миң сом деп атат экен. Канча соода кылыштыбы? Канчага? 15ке берип. 15ке берип өттү, туугандар. Канча деп атасыз, ака, торпоктор? 30, 35, мынасы эркек. Мынасы 16. 16 ургачы. Мына 30 ак эркек, а, бозу. 35 миң. 35 миң. Ургачысы ортодогу. 30. Баа канча кылышты, ака? Аркы сурап атышат эми. Патологун айтыңчы. Аны 26га сурап. 26га сурады, 30 дегениңизди. Жакшы, ака. Лайктарды басып турабыз, туугандар, аябастан бесплатный. Бул жакта да базар өтө катуу болуп атат. Кайсын соода болуп атат, ака? Канча берип атат? 45, 22,5данбы? 22,5дан берип атат экен ушул ургачы торпокторго. Бир жаш бар, ака, торпоктор? Кышта туулган, уже бир болуп калды. Жарылдыбы, жарылды экпи? 47ге алганмын дейт. 47ге алганмын дейби? 45 берип атат. 47ге алганмын дейт. Азыркы учурда ушу мына күн бүркөлгөн сайын кыйын акыбалга түшүп атам, басуу кыйын болуп атат. Ушу эки таяк менен колго күч келет, бутка күч келет, басуу өтө кыйын. Ошонун себептери үчүн сиздерде кайрылуу жасап атам. Ассалам алейкум, урматтуу бизди жалпы YouTube тармагынан көрүп аткан көрүүчүлөр. Биз Сузак районунда Абдысалам абабыздын үйүндөбүз. Абабыз көп жылдан бери оор илдетке чалдыгып, ооруп жүрөт, туугандар. Ушул кокс артроз деп коет экен, ушул эки жамбаштан жабыркап, туугандар. Мына суук түшкөн сайын күндөн күнгө акыбалы оорлошуп, басуусу начарлап ооруп атат экен, туугандар. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Мен ушу сиздерге кайрылуум себеби, 3 жылдан бери ушу көк артроз менен ооруп жатамын эки жамбаштан. Муну толук айыктыруу жолдору протез менен гана айыгат экен, лечение болбойт экен буга. Ошого сиздерге кайрылуу жасап жатканым ошол себептен. Мен колумда баардык нерселерди сатып, көрүнбөгөн жерим калган жок. Бишкек, Ош, Жалал Абад, Кара Кочкор, Ошко чейин барып жаттым, болбоду лечение. Ошол себебинен сиздерге кайрылуу жасап жатамын. Ошон үчүн мага жардам бере турган эч ким жок болуп калды. Ошо азыркы учурда ушу мына күн бүркөлгөн сайын кыйын акыбалга түшүп атам, басуу кыйын болуп атат. Ушу эки таяк менен колго күч келет, бутка күч келет, басуу өтө кыйын. Ошонун себептери үчүн сиздерге кайрылуу жасап атам. Ушу жакшы инсандардан кайрылуу жасап, жардам берип коюшуңарды суранам. Ошондой, туугандар, абабыздын операциясына азыркы учурда 10 000 доллар каражат керектелүүдө, туугандар. Андыктан колдон келишинче жардам берип кетиңиздер. Жамбашка, туугандар, протез коет экен. Ал протезди койбосо, бул буттары баса албай калышы да мүмкүн экен. Андан, туугандар, колдон келишинче жардам берип кетиңиздер. Урматтуу Россияда иштеген мекендештер, Алла Таалам баарыңыздардан ыраазы болсун. Туугандар, ушул экранда турган Сбербанк номерлерге салсаңыздар болот. Шайрыбек Х деп чыгат. Кыргызстандан ушул М Банктан которсоңуздар болот, туугандар. М Банк жок эле, кантип котором дегендер болсо, единица кылып ушул Кыргызстан номерлерге да салып койсоңуздар болот. Алла Таалам жардам бергендердин баарынан ыраазы болсун, туугандар. Башка дагы группаларга, туугандар, жөнөтүп коюңуздар. Бул видеону көбүрөөк адамга таралуусуна өзүңүздөр себепчи болуп калыңыздар. Алла ыраазы болсун. Туугандар, канчадан булар баалары, ука? 25тен, алар 30дан. 25тен экөө ургачылар, эркектери 30 миңден кем бар дейт. Мына бул жакта да. Муну байлап коюң, апарып. Канча сурап атасыз, ака? 20 500. 20 500, ургач, а? 20 500 берип тур. Бир жарым бар. Ал дейсиңби? Ал дейм, аке. Канча калды дедиңиз? 17 берем. 20 500 берди, 17 миңге сурап атат эми кайра. Эркек торпокторго келдик, туугандар. Акчасын айта бер, акчасын айткыла, туугандар. 35 миңден кеми бар дейт. Ба болдубу, ака? А? Боло элек. Бул жакта дагы эркек торпоктор, туугандар, мына. Канчадан, акалар? 35тен кем бар. 35тен кем бар. Ба болуп атабы, ака? Канчадан сурап атат? 30дан сурап атат. 30 миңден сурап атат дейт, туугандар. Жакшы торпок. Жакшы торпоктор дейт. Лайк басып коюңуздар, эй, лайк. Лайк. Мына Памирден келиптир дейт, тууганым, мындай жакындаштырып тартып коебуз. Ач турган. Мына баа болду, лайктар басып турабыз. 60 миң. Аба, канча берип атасыз? 60 миң сом. Эркек. Бир эркек, бир Ай, бир эркек, бир кайсы эркек? Ана. Мына эркек, мына ургачы, 60 миң сом. Буга 25, нарыңга 35 экен да. 27, 65. 27,5, 38,5. 65 экен, наргы эркек, бир ургачы. Кем? Канча калды дедиңиз, ака, айттыңызбы жарылып? 60 берди. Ортоңор 5000 талашта деген, туугандар. Пышык алып сатарлар 5000 талашып атышпайбы? Эркек торпоктор. Канчадан, ака, акчасы? 38ден. 38 миң сомдон кем бар. Канча сурады, ака? Мейман экен, Өзбекстанга кете турган. Мына Өзбекстанга алып кете тургандар. Кайсынга? Мынага 33 миң берип жатат. Мейман экен. Өзбекстанга алып кетет экен. Канчага берем деп атасыз? 33,5га беремин. 500 сом талаш. Бере, тууган, э. Атайын Өзбекстандан келиптир. Мына, туугандар, Өзбекстан тартпайт дейсиң, тартып эле жатат. Мына сатты, туугандар. 50 миң сомдон бериптир экөөнү. Торпоктор, 1,5 жашар эркек. 50ден 100. Канча калды дедің, дос? 1000 сом талашып атат. 1000 сом, 99 бердиңиз сиз. Тоголок кылат окшойсуз, ака. Дыйканчылыкпы, же алгансыңбы? Алгансың. Жакшы. Алгандар, ака, бербейт экен, кош моюнча бербейт экен алгандар. Каналга катталып турабыз. Чоң бугаларга келдик, туугандар. Баарын тартып көрсөтөбүз. Чоңдорду. Ака, канча сомдон болду да чоңдору? Акчасы? Шундай айтпайт да булар. 75 миң сомдон экен, туугандар. Швед ба канча болду, ака? Швед 80 кам бар болду. 80 кам бар. Аба, сурап атасызбы? Кайсы канал? Базар кабар, ака. 80 кам бар дейт ушул буканы. Бука базарда ham соода өтө бул жакта ham, туугандар. Ушул букага канча берип атасыз, брат? 7. 70 миң. 77 миң. 67 миң сом берип атат экен. Канчага алды эди? Жарылдыбы? 90 кам бар. 90 кам бар. 67 миң сом берип тур, туугандар. Өзгөн, воскресенье, 17 туугандар, декабрдын. Канчадан, тууган, торпоктор? Энеси менен канча? 95. 95 миң сом. Эгиз торпогу менен экен, туугандар. Э, сурадыбы? Жок, келишибиз ушу. Келишибиз. Жакшы. Мына сүттүү уйларды сурагандар, туугандар. Сүт багытындагы голштинский породалар. Азыр баа болуп атат. Баласы ургач экен. Сом 10 сом. Tanamiz bering, aka. Мындайда 41 миң сом, 43 миң сом. Канча берди? 143пү? Жок, башкасыга бering. Э, бул канча, ака, бул? 180. 180 миң сом экен. Баа болдубу бул, тууган? Болду. Канчага? 115 миң кылдат экен мына, туугандар. 115 миңге бербей атат экен ушул уйду. Туугандар, 40 миң сураган экен, 43кө сурап атат булар. 3 миң коштум дейт. Мына, туугандар. Ака, эне балаңыз канча сиздин 16? Канча кылдың? 80 миң. 120 миң сом пул берет, бересизби? 115 миң. Мынонго ба? 115 кылган экен. Резко кошту. 120 миң кылды, бербей атат. Сак болуңуздар, байланган малдарды, Туугандар, Өзгөндөн. Өзгөндөн. Канча литр сүтү бар, тууган? 8 литр сүтү бар. Канчанчы баласы? Төртүнчү баласы экен. Жылкыларга чип бастырып, мал базарга алып келиңиздер. Бирка чиптерди. Бериң, ака, бериң. Э, мындайда илинген жериңи айтчы, илинген жериңи айт. Жарылың, ака, манча деп. Жок, ака, дарыбызда жарыл, дарыбыз алып чирип кетти. Байланыш номери. Буям пышык адам экен, брат. Онча мынча жарылбайт. Базар адамы да. 87. Канчага алып чыгып кетсин? 702. Aytganim gap chiqib ketsin. 21. Канча дедиңиз, ака? Той кыласыз битти. Канча деди? Шералыда. 180 миң деди. 120 миң деп атат.